Жакында мага коронавирустан айыгып, вентиляторда көп убакыт өткөргөн 93 жаштагы италиялык карыя адам тууралуу окуяны айтып беришти. Дарыгерлер андан бул жасалма вентиляциянын бир күндүк акысын төлөп коюшун суранышканда, карыя ыйлай баштаган. Дарыгер карыяны көндүрүүгө аракет кылып, эмнеге анча капа болдуңуз? Акча үчүн ыйлабаңызчы дегенде, карыянын айткандары дарыгерлерди дагы ыйлатты. Италиялык карыя мындай деди: "Мен төлөшүм керек болгон акча үчүн ыйлаган жерим жок. Ал акчанын баарын төлөй алам. Бирок 93 жылдан бери Кудайдын абасынан акча төлөбөй, бекер дем алып келгенимди ойлоп, ыйлап жатам. Сиз вентиляторду колдонуунун бир күнү 500 евро турат дейсиз. Анда мен Теңирге канча төлөшүм керектигин элестете аласызбы? Бул үчүн мен ага эч качан ыраазы болуп, рахмат да айткан эмесмин."